Assalomu alaykum ekendeşler. Bugün migratsionniy karta boyunca aytıp keteyin. Migratsionniy kartanı kanday toltuş kerek, kanday toora toltuş kerek. Oşo jaktarın aytıp ketem. Köптөн бери сурап жүргөнсүңөр, бирок колдон келбей жатты. Миграционный карта келбей аткан. Бүгүн келди. Бүгүн алып келип беришти, ошондуктан бүгүн көргөзүп берем мен сиздерге. Бул миграционный карта. Мен экинчи видеодо мен сиздерге көргөзүп бергем, анда түшүнүксүз болуп калган окшойт. Бирок дагы эле түшүндүрүп берем. Азыр түшүндүрүп берем толугу менен. Бул arrival card деп коет. Бул миграционный карта. Бул ошол мамлекетке кирип баратканда толтуруш керек. Жана экинчиси бул таможенный декларациянын картасы да. Таможенный декларациянын картасы. Кагаз ошону толтуруш керек обязательно. Так, ошондо биз биринчи паспортторда любой паспортто мисалы үчүн Кореяга кирип баратканда загранпаспорт менен киресиңер. Загранпаспорт менен киргенде загранпаспорт менен киргенде ошол жерде англисче фамилия атыңыз жазылып турат да. Ошол фамилия атыңызды англисче жазасыңар. Биринчи бетине бул жерге немеңерди фамилияңар жазасыңар. Андан кийин уже атыңар жазышыңар керек. Андан кийин атыңар жазасыңар, англисче жазыш керек. Ката кетирбей неме жазыш керек да. Андан кийинки неме бөлүгү мынакей бир бол, мен азыр толтурдум бул жерде, мен сизге атайын толтуруп койгом. Бир бол элим деп э. Бир бол деген фамилиям, элим деген атым. Андан кийинки бөлүктү келебиз, андан кийин бөлүктү малы муж фамили женский деп турат. Эркексизби же аялсызбы деген сөз да. Ошондо биз мужскойду выбирасыз, эркек болгондуктан аял болсоңор аял деп отписка алып коесуңар. Андан кийин nationality дейт, гражданство. Гражданствоңар ошо гражданство же көп жазылбайт. Көбүнчө nationality деп алган корейский тилде жазылат да. Ошондуктан бул жерге Кыргызстан деп жазасыңар. Мынакей Кыргызстан деп жазасыңар, же болбосо Казакстандын паспорту менен гражданствосу менен кирип баратсаңыз Казакстан деп жазасыңар. Если россиянын жараны менен кирип баратсаңыз россия деп жазасыңар, руссия деп жазылат да. Андан кийинки бөлүк день рождения дейт, дата рождения да. Ушул корейстерде биринчи жылыңар жазыш керек. Биринчи жылыңарды, андан кийин айыңарды, андан кийин күнүңөр жазылат да. Ошондо биринчи 2018 деп жылыңарды жазасыңар, андан кийин 01 деп айыңа аты жазасыңар, андан кийин күнүңөр жазасыңар дагы 101 да. Андан кийинки бөлүк бул жер түшүнүктүү болушу керек. Ошол жерден ашыпка кетирбей эле, ката кетирбей аракет кылгыла. Себеби дегенде көптөр туура эмес жазып алышат. Себеби биз көнүп алганбыз да, биринчи күнүбүздү жазып, анан айыбызды жазып, анан жылыбызды жазып. Ушул корейстерде ушундай болот. Биринчи жылын жазасыңар, анан айын жазасыңар, анан күнүн жазасыңар. Так, кеттик эле дальше. Occupation дейт. Бул профессияңар. Профессияңар. Мисалы үчүн англисче ошол сиз өзүңүздүн профессияңызды англисчесин которуп билип алыңыз, ошону жазсаңыз жазасыңар бияккачы. Мисалы үчүн көптөр драйвер деп жазышат. Драйвер деген водитель деген сөз. Бул жерге директор деп жазсаңар болот, менеджер деп жазсаңыздар болот. Мына могу жерге көрүнүп турабы? Ушул жерге жазасыңар драйвер деп. Так, ушул жерге ошо профессияңарды жазасыңар, если болсо. Жок болсо тим эле койсоңуздар болот, жазбай эле койсоңуздар болот. Мына могу жер көрүнөрү драйвер деп турат, дривер деп турат. Ошол жерге жазасыңар. Андан кийинки бөлүктө адрес ин корея дейт. Адрес корея. Каяктан, кореядан каяка келип токтойсуңар, кайсы отелге келип токтойсуңар, ошол жактын адресин жазыш керек да. Ошондо биз азыр Итэйвон отелинин адресин алдык. Мен эң биринчи келген отель болчу бул.
Ошол эң биринчи келген отелди ушул адрес менен жазып, ушул адрес менен келгем. Ошон үчүн мен ушуларды алдым кайра. Ошондо биз адресин жазабыз. Биринчи булардык адресинде мен азыр сиздерге да коюп коем ошол немесин, адресин. Бирок бул жазып бербей эле баарыңар. Себеби баягы интернеттен кайсы жерден гостиница снимать этсеңиздер, бронировать этсеңиздер, ошону жазышыңар керек да. Точно, точно болуш керек. Ошондо 103-2 деген бул номери, аны өтүр коесуңар. Анан Bong Funk Road дейт, ошол уже могулар жазып кете бересиңер да адресинчи толугу менен. Yongsan-gu, анан могу андан кийинки цифралары 04-391 деген бул факс, ошол факс обязательно жазылып турат ошол жерде, ошону жазасыңар. Анан Сеул болсо Сеул, South Korea, Южная Корея деп жазасыңар. Абитпаан англисче жазасыңар керек. Ката кетирбеңге аракет кылгыла. Эсе ката кетирип калсаңар коркпогула, тегил ошол мен могу карта берген жерде көп, булар көп да, ошон үчүн 3-4 алып алгыла. Эсе самолет менен келесиңер, стюарттан сурагыла, мен дагы берилечи мага деп. Ошону берет. Эгерде болбой калды, вообще эле ката кетирип неметип калсаңыздар, аэропортко уже түшкөндөн кийин ошол жерде дагы аривалык ушундай карталар бар, ошол жерден кайра жаңыртып жазып алсаңыздар болот. Ошон үчүн коркпогула, мындай өзүңөрдү жеңил сезсеңиздер. Так, анан адресин жазгандан кийин, если отель болсо отелдин атын жазып коесуңар. Ошондо биз отель Итэйон деп жазып койдук. Анан могу эң үстүндө могу жерде номер телефонун жазыш керек. Телефон номерин жазасыңар. Обязательно жазыш керек номер телефонун. Көп жерден текшере бербейт. Бирок текшерип калса дагы мүмкүн. Ошон үчүн бронировать эткен гостиницанын адресин, телефонун туурасын жазышыңар керек ката кетирбестен. Интернеттен алган адрестичи. Андан кийинки цель визита. Эмне максат менен келдиңиз дейт. Эгерде туризм болсо туризм деп жазасыңар, коюп неме коюп коесуңар, чечке коесуңар. Бизнес болсо бизнес, башка бирдеке болсо озор дегенге коесуң. Визит, работа дейт. Ошонун баардыгын эметпей эле работа деген, визит деген эчтеке койбогула, бүтсүңүз баардыгын койбогула, себеби булардын баарында визаңар текшерет, силердин визаңар болсо. Если визаңыздар болсо, мисалы үчүн E9 менен келсеңер, анда employment работа деп жазса, ошого тишке коесуңар. Мен ушун менен келатам депчи. Анан визаңарды көрүү керек. Же болбосо визит деп. Же болсо могу биздин учурда могу турист болуп келесиңер, могу туризм дегенге жерге птичка болуп коесуңар. Ошон менен киресиңиздер. Туризм деген жерге птичка болсоңор, ошон менен келип киресиздер. Так, андан кийин сигнейче дейт. Подпись, колуңарды коесуңар бул жерге. Эң четине колуңарды коюп коесуңар. Так, аркасына эчтеке толтурбайсыңар, ошо аркасында кандай толтуруш керек, мунун баардыгын ошонун баарынан көргөзүп турат. Как заполнять деп. Эчтеке толтурбайсыңар бул жерге. Ошон үчүн түшүнүктүү болду баардыгыңарга. Дагы бир жолу менен түшүндүрүп кетейин. Биринчи фамилияңарды жазасыңар. Андан кийин атыңарды жазасыңар. Андан кийин мужской или женский пол дейт. Аял кишиби же эркек кишиби деген анын баардыгы билет эми. Nationality деп жазылып турат. Могу жерде көп жерде гражданство жазылбайт, мында корейче жазылып турат. Ошон үчүн nationality деген сөз жаттап алгыла, бул улут эмес, бул ошол кайсы жактын жараны болсоңуздар, ошол жактын жаранын жазасыңар. Кыргызстан, Россия же Казакстан, Корея деп эми каяктын жараны болсоң ошол жакты жазасыңар. Андан кийин туулган жылыңар, туулган күнүңөр 2018-01-01. Бирок да жылыңарды, айыңарды, күнүңөрдү жазасыңар. Андан кийин профессияңар драйвер. Эмне кызмат кыласыңар? Ар кандай профессияны жазып койсоңор болот, аны көп текшере бербейт. Доктор деп жазып койгула. Андан кийин адресиңер түшүнүктүү, э?
адрес, телефон номер обязательно. Анда факсты жазыш керек обязательно. Анан цель визита, келген максатыңар туризмди жасасыңар. Анан кол коюп коесуңар. Ошо менен биз экинчи бара койтубуз азыр. Так, экинчи барагыбыз биздики пассажирская таможенная декларация. Экинчи кагазчасын толтурганды үйрөтүп көргөзүм. Бул декларация таможенный. Ошондо бая биринчи бетке фамилияңарды, атыңарды жазсаңыздар, ошолорду бияка жазасыңар. Амалын жазасыңар. Бир бул элим жаздык эле го, ошол жерди бояка жазасыңар. ФИО деген жерге. Көбүнчө немеде нейм деп жазылып туруш мүмкүн англисчесиндечи. Ошо орусчасы жок болуп калышы мүмкүн. Ошону жакшылап байкагыла. Биринчиси ушул фамилияңарды, атыңарды жазасыңар. Отчествоңарды жазып койсоңуздар болот. Андан кийин баягы дата рождения, мисалы бул жерге жаздык го. Дата рождениябызды. Ошону бул жерге да жазасыңар. 2018-01-01 деп э. Андан кийин серия паспорт дейт. Серия паспорт дегенге паспортуңардын номерин жазасыңар. Профессияңар водитель болсоңор водитель деп жазасыңар. Англисче да доктор болсоңор доктор деп жазгыла. Любой профессияны жазып кое беле, мен биринчисинен түшүндүрүп бергем. Срок при поездке дейт. Канча күнгө келдиңер? Кийинкиси канча күнгө келдиңер деген. Ошондо 2 ай, 1 ай деп жазып эле койгула. Бул 7 күн деп жазгыла. Мен 1,5 жума деп жазгыла. 14 күн деп жазсаңарыздар болот да. Себеби бир айга келдим десеңиздер, анда сиздин акчаңызды текшериши мүмкүн. Бул акчасы жетеби ошо 1 ай жашаганга, квартира жашаганга, гостиница жашаганга, мунун акчасы жетеби деп текшерип сурап калыштары мүмкүн. Ошон үчүн кичинекей короткий срок жазгыла. Кирип кетиш үчүнчү. Кичинекей 7 күнгө же 6 күнгө деп жазсаңыздар көп деле деп эми туристтер ушундай болот деп неме дейт да булар. Так, цель поездки дейт. Кийинкиси туризм, бизнес, туризм деп жазгыла. Башка эчтеке конок, панок деп жазып эле болот. Так, андан кийинки неме бөлүгүбүз название корабля дейт. Ушул жерге баягы корабль менен келсеңиздер кораблдын немеси атын жазып койсоңор эстерн дрем деп коет эд деп же болбосо если самолет менен келип келатсаңыздар боинг 747 боинг 747 баягы самолеттун атын жазасыңар канчанчы боинг экенчи ал ошо стюардессалар өзүлөрү айтат сурасаңыздар айтат андан кийинки канча киши келип атасыңар 1 кишиби 2 кишиби 3 кишиби бул семейный семьяңыздан да аялыңыздданбы бала бакыралар бала чакаңардан канчасы келип атат ошонун баарын жазасыңар биз жумушка келген соң бирөөбүз келебиз же экөөбүз келебиз да ошон үчүн мен келгенде 1 киши деп жазгам 1 киши деп жазасыңар андан кийин страны посещаемые до приезда дейт кайсыл мамлекеттерди буга чейин кайсы мамлекеттерди кесип өткөн келгенсиңер дейт кореяга чейин кайсы мамлекеттерге баргансыңар дейт да менин учурумда бул россия казакстан болчу ошолорду жазасыңар россия казакстан эгерде вообще мамлекеттерди кирбесеңиздер жазбай эле койсоңуздар болот анан могу үстүндө 2 деп жазгам көрдүңөрбү 2 деп жазылып турат мына жерде 2 деп жазылып турат ошол жерге баягы канча мамлекетте өткөнсүңөр ошолорду жазып койсоңор 2 деп бул жерге эгерде көп 10-15 мамлекетте өткөн болсоңуздар бул жерге акыркы мамлекеттерин жазасыңар акыркы мамлекеттерин жазасыңар кайсы мамлекеттерге киргенсиңер Турция болсо Туркия деп жазасыңар ушундай түркиш деп андан кийин адрес в Корее дейт баягы биринчи кагазды көргөздүк го могу адрести бул жерге жазасыңар бул жерге да толтуруп жазасыңар көрдүңөрбү номер телефон дейт телефон номерин жазып койсоңор бул адрес жазганда бүт могу баардыгын жазып койбой эле могу отель итейон сеул деп только могу адресин жазып койсоңор кореяда ошону жазып койгула могу жерге анан кийин
Телефондан берін обязательно жазып қойсыңдар. Андан кейінгі немелер болсын, ол жаңа бесплатный арзан немелер сатылып алады ғой, же бесплатный беріледі. Неме самолеттерде бекер беріледі. Солардың алып кіріп бартасыңар ғой деп неметіледі да. Дьюти фриден алдыңар ғой деп. Солардың барында нетте өле кете бергіле. Нетте өле. Товар по изведению дейді. Аның барлығы нет деп кете бергіле. Ішке лучше лишний ештеңке алып алуға болады. Ақша 10,000 доллар алып кіріп келе жатасыңар ғой дейді. Бізде қырғыздар 10,000 доллармен Кореяға кім барады көтеріп алып. А бәлкім есте көтеріп ақша 10,000-ден ашық ақша аппарат шығарғанда ес деп жазасыңар. Ес деген жерге ошо галочкасын алып қойсыңар. Бұл жерге жоқ болса нет деп жазып қойсыңар. Кейінгі немеде пистолет мылтық оқдары алып қарасың ба дейді да ал жерге де жоқ деп жазабыз. Біз енді туристпіз, андай нәрсе албайбыз. Андан кейінгі нәрсеге дағы жоқ деп жаза беріңіздер. Наличие опыта дейді. Так. Мол құтырла, мол жерге тоқтап кетелікші. Объект флоры, фауны, части полученные дейді. Мол жерге жаңағы если сіздер чучуқ алып кетіп баратсаңар. Чучуқ. Мына жерде чучуқ алып келіп келе жатқан болсаңыздар, колбаса, бір тамақ аш, мындай немелерді алып кетіп баратсаңар. Бар деп жазып қойсаң, бар деп жазсаң керек мына жергечі. Жоқ болса жоқ деп жазып қойсаң. Мен ошоны жазып керек та, карантин неме тексереміз деп ұшымша. Жол болса штраф төлегендер учурлар болуп калышы мүмкүн. Так, товары для продажи дейт. Эми бирдеги силик сатканга дейт. Бул жерге эстик албай эле койсоң болот. Жазбай эле койсо. Андан кийин кызыктуу жери могу декларируемые товары дейт. Бул жердин баардыгына биз эчтеке жаңыларга эстик албайсыңар өзүңөр турист болуп кирип бараткандан кийин. Же окууга кирип баратсаңар могу кунжут, перецин эчтекесин албайсыңар ошон үчүн булардын баардыгына жок деп кете бересиңер. Мендей болуп мындай минус коюп кете бергиле. Себеби бул жерде аябай буларды өтө текшеришет. Баягы чөп чаар немелерден тамырларды көп текшеришет да. Ошон үчүн аларды көп андай нерсени көп албай эле койгула. Если бирөө сиздерге берип атса аны вообще колуңарга албагыла. Жана айтып кеткенге ошол аэропорттордон Кореяда моундай тууганыма бирдеке ала кетчи же порттордон ала кетчи ушундай тияктан киши тосулат дей турган болсо эчтеке албаңыздар. Биз кыргыздар ак көңүл келебиз. Эчтеке албаңыздар, мен сенден суранам баарлардан. Себеби ал жерде көп подставалар болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн бир туугандарым бир аз мындай бирөө бирдеке берсе эчтеке албаңыздар. Эгерде самолеттин ичинен бирөө бирдеке берип меники ашыкча болуп калды алып кет десе эчтеке албаңыздар. Коркпоңуздар эчтекеден, албаңыздар эчтеке. Андан кийинки бөлүкчөбүз алкоголь, парфюмерия, сигареты дейт. Арак. Эгерде бул жерге 1 литр арак уруксаты бар. 1 литрге 1 литрден ашып кетсе арак алып киргенге болбойт. Биздин учурда буну биз арак алып кирбейбиз, мусулманбыз да. Ошон үчүн биз жок деп жазабыз. Мусулмандарга жок деп жазылат. Анын ошо баасын деп анын баарына мына ошол эле черточкага коюп кете бергиле. Сигарет. Сигарет эми биздин арабызда эми чеккен кыргыздар да бар сигарет. Ошондо сигарет алсаңыздар где-то 2 пачкадай уруксат бар да. 2 блоктой. Ошо 2 блокту алып кирип кирсеңиздер болот. 2 блоктон сырткары лишний алып кирбей эле койсоңуздар болот да. Кээ бир учурда алын көп текшере бербейт. Себеби Өзбекстандык граждандар 5-10 блокту алып киргендер бар. Бирок эми бизге, мен сиздерге ошол бир аз страховка катары айтам. 2 блок алып кирсеңиздер болот. Биздин учурда тамеки чекпегендерге жок деп жазып коебуз. Парфюмерия албайбыз. Парфюмерия жок. Андан кийинки бөлүкчөбүз другие товары дейт. Аларды жазбайсыңар жок деп эле.
ана могул жерге уже немесин жазасыңар. 2018 ба жылына толтурган немелерди, күнүңөрдү. 2018 01 01 кайсы күнү толтуруп атасыңар, самолеттин ичине болсо самолеттин ичиндеги ошол күндүн датасын жазасыңар. Заранее толтуруп койбогула. Мисалы үчүн корабль менен келатканда корабльде 1 суткада жетет корабль. Ошондо адамдар баягы кораблга түшкөн убактысында толтуруп коюшат да. Ошон үчүн кораблден уже баягы уже Кореяга кирейин деп аткан учурда датаны жазасыңар. Мисалы үчүн 01-инде кораблга отурсаңар, андан 02 Кореяга жетсеңиздер, ошо 02-сине жазасыңар да. Ошол жерден ката кетирбей анан колуңарда алып коесуңар. Анан уже биякта уже орусчасынан жазылып турат. Кээ бир жерде англисче анан корейче болот могулардын баардыгычы. Одна бутылка деп мынча мынча деп уже могул жерде карантинный проверка должны пройти дейт көрүнөрү. Ошол жерде чучук, бизде көп чучуктарды алып келебиз, эт алып келебиз. Ошолорду текшериш керек, карантинден өткөрүш керек дейт да. Көп учурда текшере бербейт. Менин учурумда самолет менен киргенде дагы көп текшерген эмес. Мен көп эле чучук алып кирген, бирок муну мен действительно окуган эмесмин, мындай нерсе бар экенинчи. Ошондуктан ушуну жакшылап карагыла, көп албагыла, алсаңыздар кичинекей эле алып койсоңуздар болот. Эгерде алган болсоңуздар, көп болсо, мисалы үчүн 5-6 килограмм чучук болсо, анда обязательно жанагы карантин деген жерге могул 5-кени 5-жерге 5-бөлүккө ошондо да деп жазасыңар, птичка баласыңар. Ошондо анан сизди баягы карантин өткөрүшөт. Эми ооруган малдын чучугу же этиби деп неметишет да. Ошо кылганда ошол сиздерге баарын эле түшүндүрүп бердим окшойт. Түшүнүксүз жерлер болуп калса жазыңыздар комментарийге, мен дагы бир сыйра түшүндүрүп бергенге аракет кылам, комментарийден түшүндүрүп бергенге аракет кылам. Макулбу? Ошол баарын түшүндүкпү? Жакшылап, мен азыр дагы жолумда көргөзүп кетейин акырын акырындан. Эчтеке оорчулугу деле жок. Могул эгерде сумкаңарда лишний эстик албай эле койгула, парфюмерия, шарфюмерия алсаңыз кичинекей эле алыңыз. Сумкаңыз жеңил болсун да, сумкаңыз жеңил болсун. Анан кийинки видеодо мен эметтирем баягы самолет менен кириштин жолдорун айтып берем. Ошондо кандай сумка алыш керек, ушу сумкаларга эмне салып алыш керек, эмне алыш керек, эмне албаш керек, ошонун баардыгын айтып берем. Макул, эми угуп койгонуңузга чоң рахмат. Ассаламу алейкум, аман эсен болгула.